çöp çıkmağan cer jetim, oğulbağan söz jetim, öz tilini bilmeğen jetim. Kırgızca makaldardı jetinen adaşpay aytkan Halık İskenderov kırgız tilin süyüp 15 yıldan beri ürünüp, Altırgay qaada salt, ürp adattardı da toluk özdöştürgün. Tuşo toy, jentik toy, üylünü toy barına barıp, ustıkandı tuğra tartıp, jaşına, kadır barkına jaraşa sıylağandı da jakşı bilet. Kırgızlar menen aralaşıp, joğruluşup, jaşap kele jatkanına köp jıl boldu. Azerbaycandın oğlu armiyadan keyin Kırgızstanda kalıp, ушул жакты мекендеп жашаганды туура көргөн. Азыр неберелерин дагы атайын кыргыз тил курстарына катыштырууда. Китептер окуйм, бүт новостилер көрөм, бу акындарды угам, кудулдарды угам, мага жагат. Аябай, баарын угам да ошол. Кээ бир тойлордо тамада тамаша кылып, макал айткандарга приз деп мен чыгарат, мен уттум бир эки жолу тойлордо. Шо той, жентек той, мен дайыма ошол тил майрамында, калпак майрамында площадка келем калпак кийип. Бүт салты жагат мага, кыргыз элинин салты өзү жакшы да дестин мында жакшы экен мага жагат. Тил улуттун оңгосу, мураска калчу табериги. Мамлекеттин тагдыры кандай гана абалга дуушар болбосун, андагы элдин башына кайсыл гана сыноолор келбесин. Эне тил, мекенди сүйүү жана ата журтка болгон кусалык эч нерсеге алмаштыргыс байлык. Кыргыз тилине расмий статус берилгенден бери 32 жыл аралыгында кыргыз элинин башынан кандай гана мезгилдер өтпөдү. Союз тарагандан кийин жакшы турмуш издеп дүйнө жүзүн кыдырган кыргыздардын уул кыздары азыр 30 жаштан өтүп калышты. Артында келечек мууну өсүп келе жатат. Алыста жүрсө да тилин унутпай, журтка даң азалап, Алтургай башка улуттарга да кыргыз тилин жайылтууда чет элдик мекендештердин салымы зор. Сайдын да баштаган башаты бар, саяп кердин да сактаган такасы бар. Өрөндөгү кенедей өзөндүн да өз тилинде чардаган бакасы бар. Тарихи бар нече, үндүн магидай. Бахытыма сен болдун себепкер. Заңыңа да алипай издесем, кандайын тап албай койдуң ми. Эне тилин унутуп мансап үчүн эх канчалар маңгуртка айланышкан. Окумуштуулар жер жүзүндө 7000ден ашык тил бар экендигин айтышат. Өлкөдө эне тилди өркүндөтүү боюнча бир катар программалар кабыл алынып, жакшы натыйжасын берген. Эл дөөлөтү эне тил демекчи, өзүбүздүн эне тилибиз менен гана уюткулуу улут болуп таанылып, уңгулуу маданиятыбызды, каада салтыбызды сактап келе жатабыз. Мындан улам Кыргызстанда башка мамлекеттер сыяктуу эле өзүнүн эне тилин сактоого жана жайылтууга өзгөчө кам көрүүдө. Эң башкысы кыргыз эли өзү ушул тилди сыйлап, урматтап, тынымсыз бардык чөйрөдө колдонууга аракет кылыш керек. Аракет кана кылбай, талап кылыш керек. Ал үй бүлөдөн баштап мамлекеттин бардык институттарында иштеш керек. Үй бүлөнүн институту бул багытта абдан күчтүү, тынымсыз эмгек кылыш керек. Атене уул кызына, небересине, чөбөрөсүнө бул улуу мурасты өзүнүн байлыгын кемитпей, боёгун өчүрбөй өткөрүп бериш керек. Кыргызды кыргыз кылып дүйнө элине таанытып жаткан ушул эне тил, бирок ага баары эле маани берип аяр мамиле жасай беришпейт. Ушул тилде сүйлөп туулуу өскөнү менен көчөлөрдүн аталышы, көрнөк жардактардын жазылышы боюнча дагы деле бир топ мүчүлүштүктөр бар. Көчөлөрдүн атын жазганда көйгөйлөр болот. Биз деген баягы кыргыз элинин улуу белгилүү инсандарын баарын эле аял кишиге айландырып койдук. Бөкөнбаева, Токтогула деп аны деги Тыныстановага токтоп койгулачы деген нерселерди балдар көп угат дагы, ошону өздөрүнө кадимкидей сиңирип алышат экен да. Бул жашоодо окуучулардын, кичинекей балдардын жашоосунда сөзсүз түрдө таасирин тийгизет. Эне тилдин сакталышы, өнүгүшү ар бир инсандан көз каранды. Ким кайсыл жерде жашап, кандай кызматтар каалабасын, кыргыз тилинин өгөйлөбөшү керек дешет адистер. Өлкөнүн өнүгүүсүндө жана улут катары дүйнө элине таанылышында эне тилдин салымы чоң.
Италияның Сардиния аралында Кальяри шарында кыргыз мектебин ачып атып турем. Баяндай мен орунду эмес, жөнгөнө балким бир кластер, бирок ошол жерде мекендештерибиз өздөрү балдарга сабак беришет. Себеби мугалимдер да бар да. Тиерден кыргыз тилден сабак беришет, математикадан сабак беришет. Эң башкысы балдарыбыз эне тилин унутуп калбасын деп. Мына Москвада жекшембилик мектеп ачылып, аларда сабак берип атышат. Астанадагы Нур Султан шаарында мекендештерибиз ана тили эне тил деген китеп чыгарышты. Ошол чет өлкөдө жүрсө дагы ошо тил үчүн аракет кылып атышат. Кореянын Суон шаарында Асылкүл Төлөнбаева деген мекендешибиз алар да ошол кыргыз тил боюнча сабактарды бере башташты да. Демек баарыбыз ошол кыргыз тили үчүн күйсөк, ошондо кыргыз тилибиз өнүгөт. Адистердин баамында мекенчилдик сезим болбосо, эне тилдин өнүгүшүнө миллиарддаган акча сарпталса дагы өнүкпөйт. Кыргыз тили мамлекеттик статус алган 32 жылдан бери өнүктү, өстү. Бирок мамлекеттик тил боюнча улуттук комиссияны түшөлткөн жагдайлар дагы деле бар. Конституцияда 13-чи статьяга кирбедиби? Мамлекеттик тил катары колдонулушу конституциялык мыйзам менен аныкталат деп жазылып турат. Ушул мыйзамды жазып бүттүк. Эми муну атайын экспертизадан өткөзөбүз, юристтердин колуна беребиз. Анан жогорку кеңеште кабыл алсак ушул законду. Мына бүгүнкү күндө мени түйшөлтүп турган биринчи маселе ушул. Экинчи маселе аткаруу бийлиги, башкаруу бийлиги, мыйзам чыгаруу бийлигинин мамлекеттик тилде иш жүргүзүү деңгээлин текшерүү. Ошол жүргүзүп аткан иштеринин, жазып аткан тексттеринде канчалык деңгээлде сапаттуу жазылып атат. Ушул сыяктуу маселелерди кароо, анан ошолорго колубуздан келишинче көмөк көрсөтүү, жардам берүү. Мыйзамга ылайык мамлекеттик кызматта иштеген бардык жарандар кыргыз тесттен өтүшү керек. Бири калбай мамлекеттик тилде сүйлөп, жаза билүүгө милдеттүү. Муну жогорку кеңештин депутаттары кандай талкуулап кабыл алары азырынча белгисиз. Экзамен тапшыруудан корккондор муну колдобой коюшу толук ыктымал. Буга чейин жогорку кызматтагы талапкерлерди тандоодо мамлекеттик тилди билбегендиктен аксап калган учурлар көп эле жолу болгон. 1989 жылы кыргыз тилине мамлекеттик статус ыйгарылган. Мындай кадам ошол мезгилдин өтө чоң жеңиши, суверенитеттин актысы болгон. 32 жыл аралыгында кыргыз тилин мамлекеттик тил катары өнүктүрүүгө кошкон чоң аракеттер, чоң салымдар азыркы тапта жемишин бере баштады. Бул аралыкта айрым мүчүлүштүктөр деле болбой койгон жок. Азыркы тапта кайрадан кыргыз тилине чоң көңүл бурулуп, мамлекеттик тилде жүргүзүлгөн документтердин баардыгы ишке ашырылып, аны менен катар мектеп, бала бакчаларда кыргыз тилин өнүктүрүүгө карата улуттук идеологияны кайрадан күчөтүү чаралары көрүлүүдө. Элиза Нурматова, Аскелди Көкүлбеков, Фалато 24, Жума Кайрык.